суроо бар экен, коёнду сойгондо башка чаап өлтүрүп, анан мууздайт экен. Ошондой кылып сойгон зулумдук болбойбу, ошондой союлган коёндун эти жесе болобу? Башка чаап, андан кийин коён жаны чыга элек болгондо сойсо, анда адал болот, бирок коёнду башка чаап ургандык үчүн күнөөкөр болуп, жыйылган иши зулумдук болуп макруу болот. Башкача өлгөндөн коён өлүп калгандан кийин сойсо, ан арам болот, итке эле салып бериш керек болот да. Ошондой. Жанагы букалардын да өгүздөрүн башта бир чаап ток менен тептирип алат, анан союшат го. Ошондо сойгонго чейин өлүп кала турган болсо, анда арам болгон болот. Коёндун өз эти адал, эч кандайга мындай бир шек. Анан коён өзүнүн балдарын жеп алат экен го дейт, ал деген дайыма жебейт, ал ошо кээде адашып кетип жеп алат. Так негизи жебегендиги үчүн жарай берет. Мечитке киргенде намазга же азанга чейин олтурбай тике туруш керек деген хадис барбы дейт. Ушундай текст хадис жок, бирок пайгамбар деген башка бир хадиси бар. Бир адам мечитке келгенде эки рекет окумайынча олтурбасын дегени бар. Дароо киргенде дароо эки рекет намаз окуп мечиттин аркасында олтурсун дейт. Бирок бул качан? Нафил намаз макрух болбогон убакытта. Мисалы үчүн бешинин астында келдиңиз, олтурбай туруп эки рекет окуп нафил намаз. Анан төрт рекет сүннөт окуп, анан парызды куюп кетсеңиз боло берет деген сөз да. Анан шам казан айтынып калганда, мисалы үчүн, же болбосо аср намаздан кийин кирип калдыңыз. Аср окудуңуз, анан шамга кире турган болуп калдыңыз да, келсеңиз аср менен шам нафил окулунбайт, нафил окубайсыз ал убакта. Анда жөн эле келип отурасыз дагы, шамды окуп, анан кийин намазды уланта бересиз деген сөз болот. Орозону жыттуу атыр бузабы дейт. Орозону жыттуу атыр бузбайт, бирок атайлап жыттап ырахаттанса макруу болот. Анткени атырдын өзүнүн денеси жок. Бирок жана ысырык салганда жанагы түтүн менен жыт келет го. Түтүндө денеси бар да, ошол кирсе бул бузат орозону. Атайлап киргизсе, түтүн ысырык жагып аткан болсо келип туруп мурдуна ышкылап деп мурдуна киргизсе орозо бузулат. Бирок кетип алса түтүн өзү эле келип кирип кеткен болсо кандайга бузулбайт, урматтуу бир тууганым. Орозон бузган беш нерсе кайсылар дейт. Бешти айтып атканда демек өзүң деле билсең керек, бизге айтып берип койсоң болчу экен. Орозо негизги эреже кирген нерседен бузулат, чыккан нерседен орозо бузулбайт. Даарат чыккандан бузулуп киргенден бузулбайт. Ушундай. Орозо чыккандан бузулуп, киргенден бузулуп, чыккандан бузулбайт орозо. Даарат чыккандан бузулуп, киргенден бузулбайт. Мисалы үчүн суу ичсеңиз даарат орозо даарат бузулбайт. Мисалы үчүн ичсеңиз орозо бузулат деген сөз. Суу кушсаңыз деген орозо бузулат толтуруп, мисалы ушундо кете берет да. Орозо урматтуу бир туугандарым, биринчи тамак аш жегенден бузулат. Эгерде бир тамак жесе, же суусундук ичсе, же жыныстык мамиледе жубайы менен боло турган болсо орозо бузулат. Ошондой эле орозо бузулгандардын бири оозу толо атайын кусса өзү кыйнап. Колун салып алып кускусу келип ооруп атып оозу толо кусса ошондо орозону бузулуп калат. Андан сырткары жанагы тамеки орозону кадимкидей бузат. Анткени бул деген жанагы атыр сыяктуу денеси бар болгондугу үчүн кадимкидей ал орозону бузуп коет. Андан сырткары дагы эмне нерселер бузат, мен эстей албай турам, эстеп калсам айтып берем. Ооздон кирген суу, мурундан кирген суу бузат, урматтуу бир тууганым. Кулактан кирген суу орозону бузбайт. Кулактан май кирсе бузат, башка нерсе бузбайт. Укол орозону бузбайт. Таблетке орозону бузат. Укол орозону бузбайт, таблетке орозону бузат. Сагызды жаңы чайнасаң бузат, анан чайнап, жүз жолу чайнап, жанагы дам баары кетип калып, жөн эле кебез болуп калган сагыз чайнасаң бузбайт, бирок макруу. Анткени бир аз бөлүгү үзүлүп, наракка кирип кетиш коркунучу болгондугу себептен. Клизма кылса орозо бузулат. Анткени укол менен клизманын айырмасы, клизма атайын адам денесине бар жанагыдай көңүлдөйдөн киргизилет. Укол деген дене жыртылып аткандыгы үчүн ага бузулбайт. Орозодо арам аралашкан үйдө ооз ачса болобу дейт. Негизи арам аралашкан үйгө барбаганга аракет кылуу керек колдон келишинче. Бирок барбай кое турган болсоңуз адамдар ызы чуу кылып фитна чыгарып мындай бир ушундай булар деп айта турган болсо, урматтуу бир туугандар, анда барганга туура келет. Аралашкан деген сөз адал дагы бар деген сөз да. Ошол адалын деп ниет кылганга аракет кылыш керек болот. Эгер барбай койсоңуз ызы чуу болуп фитна боло турган, бүлгүн боло турган болсо, бирок тамагын адал такыр жок болсо, анда белек ала барыңыз дагы ошол белектин өзүнөн жегенге аракет кылыңыз сиз.
Оронбогон кыз кишинин орозосу кабыл болбойбу дейт. Антип айтылган сөз жок урматтуу бир тууганым, оронбосо дагы орозосун кутта берет. Анткени орону өзүнчө орозо, ибадат орозо өзүнчө ибадат. Намазда оронбой туруп намаз окуса, намаз окуп атканда жылам намаз кабыл болбойт. Анткени намаз шарттарынын бири хижап жолук парз болот да. Бирок намазды жылаң башташтарын жазып алып окуп атса, намазды кабыл болот аял кишиники. А бирок орозодо ага жолук тиешеси жок. Мусулман болгон болсо орозо кете берет. Бул фикх боюнча маселе, биз айтабыз, жок жолук салынгыла, анткиле, минткиле деп айтканга эмне кылабыз? Аракет кылабыз. Пиво заводдо иштеп, намаз окуса болобу дейт. Намаз окуса болот, бирок намаздын кабыл болуп аткандыгы өтө чоң күмөн жаратат. Анткени Кудай Таалам Куран-ы Каримде айтат, албетте намаз адамдарды жаман кылык, жоруктардан, күнөөлөрдөн кайтарат дейт. Сени кайтарып айткан болсо, демек намазыңды кайра-кайталап окуш керек деген сөз келип чыгат. Бирөө намаз окуп атса, анан намаз окуп атып эле эниң байтал сөгүп аткан болсо, же кыйкырынып аткан болсо, же молдон урматтаганды билбесе, же аксакалды урматтаганды билбесе, анда эмне кылыш керек? Окуп аткан намазын кайра кайтарып окуш керек деген сөз болот. Намазы адепке чыкара албаптыр, намаз үлгү бере албаптыр, намаз сөгүштөн кайтара албаптыр. Демек ушул намаз нито окулмат, же тааратынын бир жери жок, же парзынын бир жери жок, же ниетинин бир жери ката деген сөз болот да, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн ошого эмне аракет кылыш керек? Менин атам 53 жашта дейт. Апам болсо өтүп кеткен. Атам азыр жалгыз жашайт, кээде арак катуу ичип коет. Кээде менен катуу бири бирине совместтүү эмес да. Катуу ичет деген бул көп ичет деген сөз. Кээде деген аз ичет деген сөз. Ошо кээде катуу ичип коет деген сөз жок. Ошон үчүн же кээде катуу деген дөкөнү бирин колдонуш керек да. Мисалы үчүн ысык муздак суу алып кел дегендей сөз болуп калып атат да бирдечи. Даватка чыгып намаз окуңуз десек укпайт, ушинтип жүрүп өтүп кетеби деп корком. Өзүм дагы ооруп жүрөм, атамдын намаз окуп даватка чыгышына дуа кылып коюңузчу, рахмат. Кайненем дагы көптөгөн бери ооруп жүрөт, дуа кылып коюңузчу дейт. Экөөнү үйлөп койсоңор жакшы болмой, эгер кайнене башы бош болуп, кайната дагы баш болсо, экөөнү үйлөп койсоңор эки бакыр бир токор ынтымак жакшы болмок да, мисалы үчүн. Эми мүмкүнчүлүк болсо. Абышкалардын бойдок жүргөнү кыйналып калат да. Кемпир дагы бата берет, кир жүрүп жүрө берет, бирок абышкаларга үйлөп коюш керек абышкаларды. Абышка каарып калды, эчтекенин кереги жок деп ойлобош керек. Ага дагы ошол жанагы жалгыздык жаратканга эле жарашат. Ошон үчүн балдар жакшы ойлонуш керек. Ошо атабыз каарып калды, эми үйдө малды карап жүрө берет деп ойлобош керек, антипчи. Үйлөш керек ошолорду. Ылайыгы чыгып калат, аркаштырмап берген бир кемпир таап бериш керек болот. Сахар менен ооруса орозодо кандай кылат? Орозо менде сахар орозо кармайм. Кудайдын кудурети сахар менен ооруганда орозо кармаганда эч кандай сахары көтөрүлбөй жакшы болуп кеткендерин көп эле көрдүм мен. Анан сахар деген бул урматтуу бир тууганым, бул оору эмес. Бул сүннөт менен жаша деген эле буйрук Кудайдан келген сага. Кудайдын келген буйругу ушундай, сүннөт менен жашап, сүннөт тамак жей турган болсоң, урматтуу бир тууганым, сахар болбойсун. Зыян тамак аштар же, пайдалуу тамак жей турган болсоң эле сахар жок кете берет деген сөз. Айылда үйүндө намаз окугандар көп эле экен. Мешитке келип намаз окуганын пайдадан айтып коесузбу дейт. Мешитке келип намаз окуган урматтуу бир тууган, биринчиси үйдө окуган намаздан 25 же 27 эсе сооптуу болот. Экинчиси үйдө намаз окуганда дубан кабыл болбогондугун Кудай билет, болгон болбогондугун. А мешитте кабыл болуктун өтөгү, анткени дубалар ошол жерде кабыл боло турган адамдар болуш ыктымалы бар. Сен билбейсиң, балким бир жерде кароолчу жөн эле атпага турган бирөө, бирок дубасы кабыл болушу мүмкүн да. Ошон үчүн дуа кабыл болуш ыктымалы көп болгон себептен мешитте окуган жакшы. Андан кийинкиси ошол абсурдарда мына муфтий айткан үйдө окуган намаз бир 50% чейин араң жеткизсең, ошол мечитте окуган намаз канча кемчилик окусаң деле ошол 100% жете турган сооп ошондой бир жакшылык мечитте даярдалып турат дейт. Андан кийинкиси эгер чындап мусулманчылыкты жашап, мусулманчылыктын бир ләззатын, ырахатын таткың келсе, анда мечиттин аба ырайына келгенге аракет кылыш керек. Мечит таптакыр бөлөк. Пайгамбар эле ислам айтат да, чындыгы мусулман дейт, бул мечитте дейт балык сууда жүргөндөй жүрөт дейт. Элестетип көр, кургактагы балык менен суудагы балыкты. Ошон үчүн тирүү балык болгон келсе анда мешитке келгенге аракет кыл деген сөз. Бала эмизген эне орозо тутса болобу дейт. Баланы эмизүү 2 жылдан 2,5 жылга чейин болуш керек. Баланы 5 айда 6 айда чыгарып койсоң болбойт. Жанагы бала төрөлгөндө эле жана прививканы бар эненин сүтүндө.
Эненин сүтүн жакшы эмген бала оорубайт, башка бол ден соолугу чың болот. 2 жыл, 2 жарым жылга чейин эмизет. Андан ашык эмген болбойт. 2 жылда эте чыгарган болбойт. Таптакыр туура эмес маселе. Эми эгерде баланы эне баланы эмизип атканда, эмизгенден курсак ачык калып, анан сүт чыкпай калып, бала кыйналып кала турган болсо, анда орозо кармабайт. Бала кошумча тамакка кирип калып, же эненин сүтү көп болуп, бала эмгенден кийин эне кыйналбай турган болсо, анда орозону кармай берет. Демек эне менен балан ден соолугун жараша кете турган болот. Бул аялдан аялга, баладан балага айырмасы бар. Бирөөлөр баласы 1-ге чыккандан орозо кармабайт. Бирөөлөр 2-ге чыкканга чейин баласы эмчек эмей турган болуп, эне алсызыраак бул тамакка жеп туруш керек болсо да 2 жылдан кармабайт. Мен билем кээ бир аялдар 15 жылда орозо кармабайт да, анткени 15 жыл эмне бала төрөйт, бала эмизет. Бала төрөйт, бала эмизет. Шарият ушундай кийин кармап бере берет иншаалла. Кыйнабаш керек. Гусулда мастураттын чачы түйүлгөн абалда маск тартуу болобу дейт. Гусулда эгерде гусул болгонго чейин, жанагы шариаттык иш болгонго чейин аялдын чачы өрүм болуп өрүлгөн болсо, анда гусул алып аткан учурда баштын терисине гана суу жеткирип кой жетиштүү болот дагы, ал эми жана узун түшүп турган жерин сырттан сылап гана коёт да. Ал эми түйүлгөн чач анда баштан аяк жуулуш керек болот. Чач өрүлгөн болсо гана чачты жазып жууш машакаттуу болгон үчүн ал жуулбайт дагы, баштын териси мисалы үчүн чач мындай болуп турат да, баштын териси толук жуулуш керек дагы, жана уланып турган чач сыртына бир сыйра мас тартып жетиштүү болот. Бирок чач өрүмгө келбесе же чачы жайылган болсо, түйүлгөн болсо, булар жазып чачтын бардыгын сөзсүз түрдө жууганга туура келет. Чоң банияга түшүп жатып намаз окуса болобу дейт. Эми банияга түшкөндө мусулманча баня болсо түшкөн жакшы. Бул киндик менен тен аралыгы жабылган болган болуш керек. Банияларда ушундай намазканалар бар, окуш керек болот. Банияга түшүп атканда намаз окуш керек. Барчы намаз окуш керек. Намаз деген милдет, урматтуу бир тууганым. Намаз окубай турган жердин өзү жок деги эле. Намаз окуш керек сөзсүз түрдө. Бирок банияга барганда жып-жылаңач кирип кетип, энеден туума болуп кеткен бул уят, нерсе ака барбаш керек. Мусулманча банияга барыш керек. Ошол жерге барганда адал тамактары бар, жанагыда кийинген шорталарда шарыя туура келет. Ошол жерге жуунса болот. Намаз окуй турган намаз окуй бере турган болот. Анан жылаңач жака кирип кеткен ал жакшы эмес. Рахман деген ысымды кишиге койсо болобу? Кыргызча которгондо Райымды деген маани Аллах ана Райымды боло алат деп айтышат дейт. Кудай таалам Рахман, Кудай таалам Рахим. Кудайдын ысым сыпаттары көп, 99'дан да көбүрөөк болот да. Кээ бир ысым сыпаттар бар, Кудайдын өзүнө гана таандык, башка бирөөгө коюлбайт. Мисалы үчүн Аллах деп адамга айтылынбайт, Рахман деп адамга айтылынбайт. Бирок Абдурахман Абдулла деп айтылат. Ал эми Рахим, Азиз деген бар, булар адамга да Кудай айтыла берет. Абдул Азиз дагы болот, анан Азизбек дагы болот. Рахимбек дагы, Райымбек дагы боло берет кыргызча. Рахимбек боло берет да, бирок Рахманбек болбойт, урматтуу бир тууганым. Аллах, Рахман деген сыпаттар бул адамга айтылынбайт. Кудай таандык өзүнө. Ал эми кээ бирлер бар, мисалы үчүн Азиз деген кадырлуу деген сөз адам деле кадырлуусу бар да, даватка чыгып мусулман болуп отурса аксакал кадырлуу болот. Демек Азиз бек койсо болот. Анан Кудайым чындыгы кадырлуу Абдул Азиз, Азиздин пендеси деп айтсак дагы жарай берет. Бирок Рахман ошол койбой турган аттардын катарында Абдурахман болот. Бирок Рахман деп айтылынбайт. Рахман берди болот. Анан Кудай берди деген сөз болот да, Абдурахман Рахман берди болот. Анан бирок Рахман деп Рахманбек деп койсоң да болбойт. Истихара намазынын жообу келбесе кантип билсек болот? Жана эки нерсени тандаарда кантип тандасак болот дейт. Истихара бул азыр урматтуу бир туугандарым, илгери пайгамбарлар келгенде сахабалар түшүнбөй калса, билбей калса чуркап пайгамбарга сурап алчу экен да. Анан пайгамбар Кудай менен байланышы бар, айтып берип турчу экен. Пайгамбар өтүп кетти, антип кеңеше турган бирөө жок. Бирөөгө барып кеңеше турган болсоң эле өзүнүн чөнтөгүндөгү пайдасын кошуп алып турсаң айтып берип коет да, мисалы үчүн. Эмне кыл десе, сен мындай кылсаң жакшы болот дейт. Анан жакшылап ойлонсоң, ошо берген кеңешинде ал өзүнүн пайдасын кошуп айтып койгон болушу ыктымалы бар. Ошон үчүн адамдар эмне кыла турматтуу бир тууганым, истихара окуйт. Истихара деген бир адам бир иш кыла турган болсо, иш ошол шариятка туура келген иш өз негизи. Бирок ошону аз аткарсаң болобу, жокпу? Же кийин аткарышың керекпи? Же аткарган болобу, жокпу деген суроо. Мисалы үчүн үйлөнө турган болуп калдыңыз. Үйлөнүштүн өзү сүннөт. Бирок ушул истигара окуйт. Анан арам кылбайт. Мисалы үчүн уурулук кылыш керек болуп калды, бүгүн уурулук кылайын истигара окуп койгон гана болобу, андай болбойт. Бул адал нерсеге, сүннөт нерсеге болот да. Убагы убагы эмес деги. Үйлөнө турган болдуңуз, дуа кыласыз.
Кудай талам истихара окуп атам, ушул быйыл үйлөнсөм болобу жокпу деген. Анан түшүңдө үйлөр салынып, свадьбалар болуп аткан болсо, Кудай талам көңүлүңө салган болсо, аа, үйлөнсөм болот түшүнүп каласың. Сага ишарат сен түшүнө турган деңгээлде келет. Же үйлөнгөнүң ачылып калат ошондон кийин. Эчтеке көрбөйсүң, бирок көңүлүң көтөрүлүп үйлөнгө келип калса болот экен. Экинчиси Фатимабы же Захрабы? Ким үйлөнүш керек болуп калат? Дей турган болсо, бир күн буга койсун, бир күн буга койсун. Кимисин истигара окуганда көңүлүң ачылып эле ушул ырдагын келип кала турган болсо, аны ошого кудалап бара бере турган болосуң. Түшүнүктүү туугандарым, истигара мына ушундайча жол менен кетет. Анын дуасы бар. Анын дуасы бар, урматтуу бир тууганым. Дуасы жатташ керек. Анткени дуанын арабча текстинде береке бар. Аллахумма инни астахируука биилмика ва астагдируука бикудратик ва асалука мин фазликал азим фа иннака тагдир ва ла ахдир ва таала ва ла аалам иннака анта алламул гуюб деген дуасы бар. Ошол дуасын жаттап айтса мында береке бар. Анткени дуанын сөздөрүнүн өзүндө касиет бар. Ошол жана истихаранын түз чыгышына себеп болот. Ибн Аббас айтат, пайгамбар алейхиссалам дейт, адашпасам, бизге Куран аяттарын, сүрөлөрдү кантип үйрөткөн болсо, истихара дуасын ошончолук үйрөтөр эле дейт. Демек, өтө маанилүү деген сөз. Ысытма окутуп, сүйдүрүп алгандын жазасы кандай болот? Ал сыйкыр деген сөз. А сыйкыр бул жакшылык алып барбайт. Ысытма кылган, суутма кылган бул жиндердин иши, шайтандардын иши, ал туура эмес. Шариатта сүйүү, сүйдүрүү деген бар, бирок ошонун адал жолу менен болуш керек. Адам канчалык такво болуп, Кудайга жакын боло турган болсо, жанагы ниетин ошого жараша кабыл боло бере турган болот. Бирок сүйбөй айтканды сүйдүрүп коем, күйбөй айтканды күйдүрүп коем деп, көрүнчү апалар барып, келиндер менен баласын жакын кылам, алыс кылам деп сыйкырчыга барат, ширк шунун бардыгы. Ысытма ширк, урматтуу бир тууганым. Дуа кылып Кудайым өкөнөтүп ысытып койсоң болот нерсе. Бирок бакшыга барып бир нерсе жазып сүрөтүн апарып сүрөтүн мындай мындай кылып бир нерсе кылып кыла турган болсо мунун бардыгы эмне? Ширк болуп эсептелет. Биз жайында чет өлкөдөн келген адамдар менен иштейбиз. Суроом. Жатаканаларга барып мен адам алып келем бир нече пайыз чыгарып бергиле деп сүйлөсө адал болот. Адал болот. Клиент таап келип атасын, реклама кылып атасын деген сөз. Биз Меккеде окуп жүргөндө студенттер жатаканаларынын баарын шарты бар да. Эгерде мага адам алып келсе 10% сага берем деген шарт коюшат. Аларга адам билбейт жаңы баргандар. Анан Чечениядан баргандар, Орусиядан баргандар, Орто Азиядан баргандар биз тилин билебиз да, сүйлөшүп жатакана таап бер десе, биз айтабыз, муну жатакана жакшы, мунун 3 мал тамагы, мунун 1 мал тамагы бар. Булар шарты мындай, балкондору мындай деп билебиз, анан апарабыз. Ал биз айтпасак деле баргандан кийин канчадан келсе ар биринин жанагы төлөгөндүн 10% биз студенттерге берчү эле. Биз ошондо ошентип иштечүбүз. Ал адал иш, эч кандай проблемасы жок. Алдабаш керек болгону, алдабаш керек, түшүндүрүп айтыш керек. Ал айтат бизге харамга жакын болгон, ушундай болгон, анан тамак аш турески болгон, же мындай болгон, же бөлмөсүндө 2-ден кровать, 3-ден кровать болгон, же жубайлар чогулушай турган шарттар таап бер десе, издеп табасың сен, апарып берсең, ошолор акчасын чыгарып берет, ал адал. Далдалчылык деп коет бул. Эч кандай анда проблем жок. Мисалы асыр намаз окуп жаткан адамга билбей шам намазын уюп алса кандай болот? Же бешим окуп жаткан адамга асыр уюп алса, эгер ал кечиктирип окуп атса, ал эми сен асыр болуп калды ойлоп калсаң, бүткөндөн кайра окуп бересиң. Бирөө бешим окуп алса, сен асыр уюп алдың, бүткөндөн кийин эми асырга 5 мүнөт калды десе да билдиң да бул 5 мүнөт окуган экен деген. Сен нафил окудуң, эми асыр окуйсуң иншаалла. Ушундай. Экөө намаз бир намаз болуш керек. Эгер 2 намаз болсо, имам менен уйгандыканда уйган намазы болбой турмат бир тууганым. Нафил намаздарда кантип ниет кылып окуйбуз? Мисалы, тахаджуд, ишрак, зуха деп ниет кылабызбы? Жок, ошолордун баарын ниет кылбайсың, нафил намаз деп ниет кылып кете бересиң. Духага туруп атканда духа окуйм десең, ниетте духа деген сөз бар да, ошол кете берет. Ошон үчүн айтат кээбир аалымдар, эгерде Кудай таалам инсандарга бир нерсени ниети жок аткарганга буйрук бере турган болсо, пенденин колунан келбеген нерсеге буйрук берген болуп калар эле дейт. Тен келе атасың, мешитке кирип атасың, келе кереге намаз окудуң, эмне окуп атасың аны? Мешитке кирген үчүн окуп атасың. Болбосо үйүңөн чыгып туруп атканага кетип калсаң болот эле го, жок. Сенде ниет болгон үчүн мешитке басып келдиң деген сөз да, чынбы?
Анан келип колу көтөрүп атасың, баары эле микрофон таза эмес, шыпырып кирген жериң жок. Анткени сенин ниетиң басып келген ошол эки ракет намазга болду деген сөз болот да. Ошон үчүн нафил намаздарда бөлүш шарт эмес, нафил деп кетсең боло берет да. А бирок кошуп айтып алсаң, зыяны тийбейт. Зыяны иншаалла, урматтуу бир туугандар, тийбейт. Пиво заводто иштеген канчалык деңгээлде арам иштеген болобу же болбу? Албетте болбойт. Пиво мас кылабы жокпу? Мас кылат. Же мында кымыздай элеби? Мас кыла турган болсо арам. Мас кылбай турган болсо арам эмес. Мас кыла турган болсо арам, арам болуш деген дурус эмес. Башка ишти ошо кеткен аракет кылыш керек. Ансыз болбойт. Анан ошо арак завод, пиво заводтон бир эле пайдасы бар. Кайсы пайда, урматтуу бир тууганым? Жанагы чыккан продукцияны, жанагы сыгып алганда буудайдын ичинде калган топону бар го. Ошону малга берсе болот. Малга берсе болот. Мына карап алды да малга бериш бактырат. Бирок соёрго жакын калганда башка чөп бериш керек. Анткени сойгондо этинен жанагы жыты келип турган болсо, накыр болуп калат. Анан сануйларга бергенде сүттү жыттап көрөсүң. Дегенде жанагыдай жыт келип кетсе эле сүт макро болуп калат. Ошон үчүн эгерде сүттөн келбей турган болсо, жей берет. Ооба. Эгерде сүттөн келип кала турган болсо, анда бербешке туура келет. Бул китепте бар экен ушул нерсе. Анткени уйларга арам адал деп айтылбайт да. Эми уй деген мукаллаф эмес, ал намаз окуп айтат. Уйга нике деле жок, көрүнгөн мукадан кача берет жыл сайын. Ооба, баары бир. Ушундай. Менде бир суроо да. Айтыңыз. Рахман ысым эси коюлуп калса. Абдурахман деп айтыш керек. Мен атым Абдурахман деш керек. Рахман дегендер жок, Абдурахман деп айтыш керек. Рахман деп айткан болбойт ушундай. Болбойт, болбойт. Рахман айтканга болбойт. Паспорт алганда өзгөртүш керек паспорт Абдурахман деп. Өзү которуп салсам деп кылаанасыз. Жок, ат жакшы го Абдурахман деген. Абдурахман. Абдурахман, Абдурахим жакшы аттар булар. Жакшы атай абай. Мусулман эң сонун аттар. Эң сонун номер айткан аттар булар. Абдурахман деш керек. Айтыңыз. Салам алейкум. Убактысы белгиленген нафил намаздар бар го? Ооба. Ошолордун ордуна алгачкыларды окусак жакшы болобу? Казалардыбы? Туура. Жакшы болот. Жакшы болот. Эң сонун болот. Мисал үчүн жанагы мешитке келгенде тахият мешит нафил намаз бар да. Ошонун ордуна келип эки ракет багымдаттын казасын окуса жакшы болот. Бирок ошол каза намаздар колдон келишинче адамдарга көрсөтүлбөй окулганы жакшы дешет да. Анткени каза намаз окуп атат деген бир убакта намаз окубай жүргөн деген сөз, бул деген сөз бир убакта күнөөкөр болуп жүргөн деген сөз, бул деген сөз шарыятта күнөөнүн өзүн кайра эскерип айтуу ал дагы күнөө деген сөз да. Ошон үчүн колдон келишинче түнкү намаздарда эл көрбөгөн жерде окуган жакшыраак болот. А бирок мешитке келип киргенде мисалы үчүн адамдар нафил деп ойлошу мүмкүн, бул каза окуп аткан болот, бирок адамдар анын каза экенин билбей турган болсо анда деле болот деп айтышат. Бирок сиз киргенде эки ракет мешиттин акысын окуган сүннөт го, ошонун ордуна эки ракет багымдаттын казасын окуп койсоңуз ал өтө берет. Сүннөттөн да кутулган болосуз. Аларга деле ушундай, аларга деле ушундай. Эгерде ишрак намазын эки ракет багымдат казасын окусаңыз, ишрактын дагы сообун аласыз, казанын да сообун ала берет. Бирок ниетиңизде ошол жанагы каза окуп аткан важип намазга тиги мустахаб намазды кошуп жибердим деген экөөнө чогуу ниет кылса. Азыр бүтсүн. Жанагы кечиресиз, дагы жанагы каза алгачкылардачы жеңилдик бар экен да. Жанагы мисал үчүн 5004 ракетин окуп атабыз да. Анан баягы бир саат убактым бар, эки саат убактым бар. Анан мен 3-4 күндүн окуп алыш керек аракет кыладым да. Ошондо мисал үчүн 3-4 ракетте кыямда турганда 3 жолу субхана аллах деп айтышса туруптур да, саждага кетсе болот да. Болот. Болот. Үчүнчү, төртүнчү ракеттерде болот. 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 Рахмат. Үч жолу айтыш керек. Ушул суроого кошуп эме каза намазда мисалы багымдатты каза кылса үнүбүз чыгарып окуйбузбу же кандай? Багымдатты каза кылбасы үнүн чыгарып окуйбу, эгер жалгыз окуганбыз чыгарып окуса болот ишет, бирок элдин астында купуя окусун дейт. Эгерде бүгүнкү багымдат каза болсо 5 намазга чейин каза кылса сүннөт менен каза кылат. 5 калып кетсе сүннөт жок каза кылынат. Башка эле намаздарды каза кылсаң такбирди үнүн чыгарып айтабыз. Такбир дегенде жанагы рукуга кетип аткандагыбы? Ал өзүнө жараша. Анткени имам гана үн чыгарып айтыш милдеттүү да, калгандарга ыктыярдуу. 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 Каза намазда
комат айткан сөзсүз эмес, э? Негизи эле комат таптакыр сөзсүз эмес. Жөн намазга деле, каза намазга деле ал ошо комат дайыма сүннөт болуп эсептелет. Азан жана комат сүннөт болуп эсептелет. Айтса жакшыраак болот. Жарайт, бирок айтса сүннөтүн согуна алат. Адамдар бир убакыт ушундай болот. Элестетип көрсөңүз, мисалы үчүн карап көрүңүз. Магазинге бардыңыз, Азия Мол дегенге, э? Барсаңыз миллион сомдук буюм турат, китеп турат да. Ана ошого миллион сом турат, анан кийин 1 миллионго 1 сом жетпей калып, 1 сом жок болуп калдында, 1 миллионго 1 сом жетпейт десеңиз, ал бар 1 сом таап кел дей берет да. Сиз калган жанагы 991 некесин бар таап келгенсиз да. Убага келип 1 тыйынга муктаж болуп калат. 1000 сом деле ошо 1 тыйындан куралат, турматтуу бир тууганым. Ошон үчүн жанагы ушундай кыямат келгенде таразага тартканда ошонун коомати менен болгондо бөлөкчө болмок экен айттың ай деп бармак читеп калган учурдун кереги жок бизге. Ошон үчүн колдон келишинче сүндөтүргө амал кылыш керек болот да. Колдон келишинче. Мындай китеп бар да, Закария Кандахлаудики, адамдардын бактылуу болуусу дейт жана бактысыз болуусу ошол сүннөттөрдү кармануусуна жараша дейт да. Эми парзанс деле парз да. А сүннөт ошол жанагы парздан сырткаркы жакшылыктар деген сөз. Мисалы үчүн нан менен суу берсе эле курсак тоет да, анан бизге помидор салат, анан дагы бир нерсе салат, первый, второй, третий десет бир нерселердин бардыгы эмне? Кошумча жыргалчылык деген сөз да. Нафил ошол жыргалчылыктар деген сөз. Жума намазынын тартиби канчадан болуш керек дейт. Бизде имамдар 3 киши болуш керек. Бизде имамдан башка 3 киши болгон болсо, жума окуя берет. Имам менен 2 адам болуп калса жума окушпайт булар. Имам келет, жамаат 3 адам болсо, жалпы 4 адам болсо, демек бул адамдар жума окуса болот деген сөз. Анан андан аз болуп калса болбойт. Кеде аз болуп калат да. Анан жума эркектердин намазы, эркектин деген баары келиш керек болот. Айтыш керек ошону. Жума күнү үйүндө отуруп калгандар уят болот. Келиш керек. Эркектер намазы. Аялдар үйдө окуйт, эркектер жумага келиш керек, айтыш керек. Достор бардыгыбыздыкы бар, класстар бардыгыбыздыкы бар. Бишкекке чейин бар футбол көрүп келебиз, улак көрүп келебиз, кээде көк бөрүгө бар. Анан жумага келгенде чыкырбайбыз бирибизди бирибиз. Тамак жегенге барабыз, ай сайын кеч калбайбыз мисалы үчүн. Жума сайын отурушка сөзсүз түрдө барабыз. Эй, сен келесиң, мен кеттим, ой деп чалып чогуу бар, чогуу сөз болуш кайра туруш керек типче. 10 жолдон чалып барабыз да, вечер болот, бүгүн келесиң бе? Саат 7ге деген, эй 6га келип алып, эй, кеч калбай кел деп айтпайт. Жумасына баняга барат, достор чогулуп алат. Шундай тартип менен барышат да. Эй, сен сууну алышың керек, сен бир нерсе алып походко барыш керек, бир нерсе өй деп чалып барат. А жумага келгенде чалбай коебуз да. Бул жакшы эмес маселе. Айтыш керек бир туугандарга, деш керек жумага барганга. Кудалар бар, сөөктөр бар, кошуналар бар. Мына агай, мына эки жакшы агай экен, канча окутуптур, бардыгы шакирттер экен, баарын жетилип жумага алып келишкет агайчы. Сөз өтөт экен бардыгына. Эмне отурасыз деп, айылдан баштан чыгыш керек, башынан баштап жума болгондо таягын көтөрүп алып чыгый. Эркексиңби, жумага бар деп агайды билдет ушул. Баарын окуткан экен. Өзү ден соолугу күчтүү экен, физкультурный экен. Каалаган урат, каалаган ушинтетин ушинтип агай ушинтиш керек болот мисалы үчүн. Бүт айылды кыдырып келсе эле мешит толуп калып, анан дагы экинчи кабат кылып чоң салганга өшүрүп келип калат да. Базар болуш керек, үй болуш керек деген гана. Жуманын шарттарында жума окулуш үчүн ошол жерде базар болуш керек, мазар болуш керек, милиция болуш керек, султандын бийлиги өтүш керек, палан түкүн дегендин бардыгы ошол кыштактын критерийлери деген сөз да, шаардын критерийлери. Азыр биздин айыл мынгу Толумаевкага ушул шаар өкүмүндө болот. Анткени деген түтүн адам көп байыр бирде. Кээде түтүн болбой калат, жайлоодо айылдар болот, үч үй болот, төрт үй болот, ошондо жума окуйбуз деп калгандар жок дейт. Бул жерде сөзсүз түрдө милицияң бар, участковойуң бар караган, бул жерде айыл өкмөттүн бир нече айыл башчы бар, бул жерге сот бийлиги өтөт кадимкидей, жок дегенде эки камогуңар бар бул жерде, чынбы? Ошо, ошо шаар өкүм болот. Жума кете берет. Ооба, эми азыркы учурда ошол шарттарды издегенде издеп отурбайбыз. Азыр биз ошол облустук же райондук имамдан же облустук казыяттан кагаз алсак жума уруксат деген ошол эсеп болот да. Алейкум ассалам ва рахматуллах ва баракату. Азыр келсеңиз адамдар рукуда турат да, мисалы үчүн намаздачы. Такбир уула дегендин түшүнүгү бөлөкчө ал деген. Такбир уула деген имам Аллаху акбар дейт го. Имам Аллах акбар деген сөз айтат да. Имам акбар деген сөздө сиздин Аллах деген сөз жабышыш керек. Ошол такбир уула болот. Эки тарап келиш керек деген сөз.
cemaatka yetişip kalu, akır kürükü gileşip kalu menen bulut. Yok, cemaatka yetişip kalu, salamın kaçı yetişseniz böyle öğret. İmam salam aytkan kaçı ulap kalsanız, yetip kalsanız, siz gelip koşuldunuz, imam salam aytkan koşup salam aytkan, bir çakı salam aytkan, aytpadınız siz, cemaatka yetiştiniz. Aa, reketke yetişip kalu, o şol reketin rüküsü yetişip kalu menen bulut, rüküsünü. Aa, tekbir ula degen söz, o şol imam Allahu Akbar da aytkan, Akbar degen söz, o sizin Allah degen sözünüz bir çıkkanda tekbir ula olut. Orak emi. Anan oşon üçin munafıktan aman bolat деп атпайбы? Эч тарап келип жикер чал отуруш керек деген сөз да. Алхамдулилла. Намазда турганда жан ниет кылып, о такбир өзүнө угулуш керекпи? Ооба, үн чыгыш керек азыраак. Такбирдин өзү парз, үн чыкканы парз эмес, бирок угулганда гана айтылган эсептелет да. Ооба, ооба, ооба. Өзү кыймылдаган болуп, бирок угулбай калган менен кулагы иштебей калып угулбай калабы же кулагы нормально угулбай калабы? Уга турган кылыш керек. Өзү уга турган кылыш керек. Ооба, ооба, ооба. Ооба, жок, жок, такбир айтылыш керек. Такбир айтылыш керек. Такбир айтылыш керек. Негизи мына фыкты өкүмдөр бар го. Кээде ушуну айтып атканда биз адашып айтып алышыбыз мүмкүн да. Ошого окшогон суроо жоопторду мындай келген сабакта суроо бербеш керек да, анткени булар жанагы атайын сабак берилген сабактар бар го, китептен окулган. Ошондон угуш керек болот. Мисалы үчүн бизде Насат медиада китеби, Тарат китеби, Намаз деген толук окутканбыз да. Ошону телефондон таап алып туруп окусаңар так айтылынат да. Анткени эстеп кылып айтабыз да. А бул жерде жанагыдай бир мындай бир мелочь эмес, мында негизги маселе, бирок мындай бир өтө дыкат маселе болгон үчүн ошондо сабактардан гана угуш керек болот да. Кээде мага айтат да, ушуну адашып айтып алдыңыз дейт, мен айтам, мен ушинтип айтып алдымбы деп өзүмгө да таппай калам да. Бирок билгеним аракет кылам. Анан кээ бир чоң түшүнүктөр бар, ал түшүнүктөр мисалы үчүн эч качан алмашып кетиши мүмкүн эмес. Мисалы үчүн Кудайдын бир экендиги жөнүндө, абат акыйкат экендиги жөнүндө айтыла берет да. Ошон үчүн мен дайыма сабак айтканда мындай бир дайыма китеп көтөрүп келип айтам да. Китептен айтканга аракет кылам. Анткени китептен айтылганда инсанбыз да, адашып унутуп калышыбыз мүмкүн, бирок так маалыма жетиш керек болот. Ошондуктан аракет кылабыз да. А фык боюнча маселелер, фаргый маселелер болгондо ошондой кылсак оңой. Анан акыйда маселеси боюнча буну адашкан мүмкүн эмес. Бул деген мээге сиңип калган, ал дайыма туура айтылат да. А фык маселе жеңилирээк болгон үчүн кээде унутуп калабыз да, ошого мустахап деп сүннөт, сүннөтү кээде мустахап деп адашып айтып алыш ыктымалы бар. Ошон үчүн мен айткан жооптон кийин дагы ошол менин сабактарыман ошон чыкса чыга калаттар эле, интернеттен угуп алсаңыз жакшы болот. Алейкум салам ва рахматуллах ва баракат. Бизде суроо бар эле да, ушуну жума жөнүндө азыр Капар имам айтып кетти, дияптынчы. Жума жөнүндө биз жума намаз окугандан кийин анан 4 рекет сактык намазды окуп атышат да. Этти. Ошол окуу шарты биз айып жергеси анан окуш керек болот. Сакты олтуруңуз. Этият пешим намаз деген эгерде бир шаарда бирден ашык мечитте окулганда гана болот. Эгерде силердин Тоолу Маевка айылында жума эки жерде окулуп аткан болсо, анда экөө тең этият пешин окуганга туура келет. Анткени биз кайсынысында шарт табылды билбей калабыз да, ошон үчүн. А бирок бир мечит болгон болсо, имам уруксат берген болсо, анда буга оңой эле деген сөз. Мунун проблема каяка барып такалат? Пайгамбарыбыздын убагында бир шаарда бирден ашык жума окулунган эмес, ошого барып такалат да. Ошон үчүн силердин айылда этият пешин окуштун кереги жок, бирок Бишкекте окуш керек деген сөз келип чыгат. Эгерде илимге келип такай турган болсок, анан айта берсе көп адамдар эмнеге анта бересиңер палан түгү деп жөнмөк айта берген үчүн эптеп ушу жөн намаз окуганга деле ыраазы болуп унчукпай эле кое калабыз. Болбосо Мулла Али Кайыр өзүнүн Фатху Бабрине деген китебинде Меккедегилер да окусун дейт. Анткени Меккенин өзүндө көптөгөн мечиттерде жума окулат да, илгери бир эле мечитте жума окулчу экен пайгамбардын доорунда. Ошондой. Анан эми ал этият пешим эми жакшы, бирок кээ бир маселелер айтыла турган учурда дагы келе элек деп ойлойт элем мен. А бирок силерде проблема жок, бир сөздөн этият пешин окулунбайт, анткени башка мечит жок бир мечитте. Ошон үчүн бир айылда эки мечит болсо, анда бир эле мечит жума окуганга аракет кылыш керек да, экинчи мечитти коюш керек. Же алмак салмак кылып бул жуманы бул мечит, кийинки жуманы бул мечитте окуйбуз деп. Болот э? Болот. Же болбосо чоң мечит жума мечит кылып, тигини болсо жума эмес мечит кылып коюш керек. Келиш керек да. Анан кээде ошол эки мечит салынып калып туруп, эл экиге бөлүнүп калат го. Андай мечиттер керек болсо бузулганга чейин барыла шарият боюнча. Мечит адамдарды бөлбөш керек. Ошого бул көчөнүн мечити, бул көчөнүн мечити эми катташпайбы силер менен, биз бөлөкпүз деп адамдар
жиктелип кала турган мечит болсо, анда кийинки салынган мечитти бузганга туура келип калат. Ошо этият болуш керек. Анан акчасы бала келет, намаз эле окубайт өзү. Мечит салып коюп кетип калат, 52 бөлүм жатып берип бушташа берет, ошол болбойт да. Ошон үчүн Көк Жаңгак деген шаарга барам мен айына бир жолу. Ошол жерде 8 мечит бар, бирок бир эле жума окулат да. Мен ыраазымын ошолорго аябай. Бир эле мечит. Бир эле мечит, шаардын бардыгы. А силерде проблема жок. Үч күн, 40 күн, 4 айга чыккандын пайдаларын айтып коесузбу? Ташкил кылып рахмат дейт. Ушуну качан берет деп аттым элем. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сахабалары жаткан эмес шаардын өзүндө Мадинада. Ошол пайгамбарыбыз сахабаларын өмүр баян изилдеп көргөн сахабалар боюнча окумуштуулар айтат. Пайгамбардын сахабаларынын жашоосу бир жылда 12 айдын 3-төн 2-си гана шаардын ичинде болуп, 3-төн 1-и шаардын сыртында болгон экен. 3 күндөн, 5 күндөн, 10 күндөн адамдарга дин даават таратам деп отуруп, 3-төн 2-си бул деген эмне? 3-төн 1-и 4 ай деген сөз. Ошон үчүн аалымдар жанагыдай жыл сайын 4 ай бериш керек деген сөзү, ошолордун баары чогултуп келгенде 4 айга барып калат деген сөз болот да. Ажылыкка барат, илим алганы барат, бияка барып отуруп 40 күнгө чогул эме, 4 айга чогул ошол себептен болот. Мисалы үчүн илим алган, Куран жаттаган, жаттаткан, илимге даават кылган деп. Анан жанагы 3 күн, 40 күн, 4 ай дегендердин пайдасы бул чөйрө. Чөйрөдө 3 күн жүрөт, чөйрөдө 40 күн жүрөт. 40 күндүн бир пайдасы хадиске туура керек, жанагы таксирим айтты. 40 күн адам такбир эмеге жетсе, такбир уулага. Бул адам мунафыктан алыс болот. Бул адамда эки жүзүлүк калбайт деген сөз урматтуу бир тууган. Ушундай касиетке жетүү үчүн адамдар эмне кылат? Бирөө машыгыш үчүн эмне кылат? Фитнес улукка 2 жыл барат. Барып көкөрөктөрүн мындай кылып мынтип нары бери басып калат. Бирөө англисче сүйлөш үчүн эмне кылат урматтуу бир тууган? 2 жыл окуйт. Ян-юн деп бирнекелердин бардыгын. Анан бирөө мунафык болбош үчүн 40 күн даватка чыгып, такбир уулага жетип окуса эмне үчүн болбосун? Адамда ден соолугу оңдош керек болот, походко оңдош керек, басканды кылат, спортко машыгыш үчүн адамдар өмүр берет адамдар. Анан адамдар эми мунафыктык кетирүү үчүн 40 күн берсе бул жакшы нерсе го. Эми ошого дал издеп бара болуштун кереги жок дейт элем да. Бул чөйрө, 3 күн чөйрөдө чогуу жашаган, башка да чогуу жашаган далил бар. Пайгамбар алейхиссалам убагында сахабалардын балдарын чогултуп апарып 15-16 балдарды пайгамбарга жиберишчү эле да. Алар келип 10 күн, 15 күн жүрөт эле пайгамбар жана чөйрөдө жүрөт эле. Ошол жерде пайгамбар намаз окуганын көрөт, чай ичкенин көрөт, жашаганын көрөт, муну көрөт, муну көрөт. Анан 2 жума, 3 жума жүргөндө балдар кичине чарчап, минтип-минтип кайсарланып калганда бардыгын чогултуп атаң кийим, апаң кийим. Канча бир туугансыңар, эмне иш кыласыңар, төөңөр барып эмне деп пайгамбар жакшылап суроо айтат эле, эми балдарым баргыла үйүңөргө. Барып менден үйрөнгөнүн аткарып башкаларга жеткиргиле. Жолдо баратканда бириңер азан айткыла, аксакалыңар имамга өткүлө деп Алла үйрөтүп кетирет эле да. Эмне үчүн? Пайгамбардын жанындагы чөйрөдөн пайдалансын деген сөз. Ошого 3 күнгө чыккан, 5 күнгө чыккан, эми 3 күн деп айтып койгон менен урматтуу бир тууган, анын деле далили бар. Анткени ар бир нерсеге 10 сооп берилсе, 3 күн деген 1 ай торук даватка чыкты деген сөз болот да. Болбосо 6 күн кылып койсоң, 7 күн кылып койсоң, ага деле каршылык жок негизи. Азыр өкмөт иштегендер 2 күнгө даватка чыгат, 3 күнгө кыйындыраак. Талабалар 1 күнгө даватка чыгат. Эң негизги, эң зарыл нерсе ошол адамды жанагыдай чөйрөгө киргизүү деген сөз да. Исламий чөйрөдө бүт намаз окугандар, гыйбат сүйлөбөгөндөр, адал оокат, арам жебегендер, таксирин сиздин биздин деп сүйлөгөндөр, кибир эмес кызмат кылгандар, кызмат кылганды кадыр бат деп билгендер, мечит амалын кылгандар, намаз окугандар менен жашап көрсө чөйрөдө адам ошонун акыйкаты келет деген сөз да. Балыкты сууга салган деген сөз урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн чөйрөнү мындай өтө зарыл сезиш керек. Чындыгында ушул сөздү мен таксирден уктум Шейх Фарук Маккиден. Анан мен ошол өзүм мындай сезип, бирок ошону кантип формага салып айтам десем, Шейх айтып бергенден бери токтоп айтып атам ошону. Чөйрө чындыгында зарыл маселе. Адам жакшы кошуна тандагысы келет. Эмне үчүн?
Кошнолар балдарын жакшы көрөт, кошнолар жакшы көрөт. Балдар жакшы мектепке бергин келет. Эмне үчүн? Жакшы чөйрө түзүп берейин деп айтасың. Үйлөнгөндө жакшы жерден үйлөнгүм. Эмнеге? Жакшы чөйрө түзөйүн деп ойлойсуң. Көчөдөн бирин алып кетпейсиң го? Эмнеге? Сен мен чөйрө түзөсүн деген сөз да. Ошол чөйрөнү тазалоо. Алжару кабиладдар. Үйдөн мурда кошуна. Кошуна тандап үй сатып алышың керек болот деген бир ушундай. Балдарың кимге дос болгонун карайсың го? Эми мынага дос болбо, бул жаман. А бул жакшы дос. Эмне үчүн? Балам сүйүнөсүн жакшы дос болуп аткан болсочу, чөйрөсү жакшы экен деген. Ошол сыяктуу бул даватка чыгуу деген эң чоң пайдасы чөйрө. А чөйрө деген миң уккандан бир көргөн, бир көрсө мен мусулман болуп калат деген сөз да. Мына ушундайча. Азанга канча убакыт бар? Азан болуп калды. Азан айткандан кийин дароо намаз окуйбуз, токтобой. Намаз окуп берет иншалла балдар, мен тамагым кичине ооруп атат, имам өзүңүз өтүп бересиз иншалла. Андан кийин коштошобуз. Эми бул келгенде маалыматтын баарын айтып берүү мүмкүн эмес. Сабак деген болгону ошол дидар ганимат. Көз көрүп сүйлөшүп отурсак кыяматка барганда бири бирибизге бирибиз салам айтып, бири бирибизге бирибиз бейишке киргенге тартып жетелеп кирип кете турган болсок деген маселе урматтуу бир тугара. Экинчи бир маселе кээде мындай бир нерсени ушинтип айттыбы айтпадыбы деп күдүктөнүп калган учурлар болгондо көзмө көз айтып ошол туура экендигин, багыттын туура экендигин билип алган дагы жакшы болот да. Кээде ушул даабат туура эмес экен, андай экен, мындай экен деген сөздөр угулуп калат, андай туура эмес маселе. Анан кээ бир учурда бар, ошол даабатка чыкпагандын бардыгы эле мусулман эместей көрүп алган адамдарыбыз да чыгып кетет. Андай болбош керек. Даабатчы ырайымдуу, мээримдүү болуш керек. Даабатчы пайгамбардын жолунда жүргөн адам пайгамбар башкаларга кандай мамиле кылганын сөзсүз түрдө билиш керек. Кээ бир жерде бар, бир адам даабатка чыга албай калат, иши бар, башкасы бар, же жүрөккө анчаайын мындай бир даабат кылууга махабат келе элек, бирок каршы деле эмес да, ошолор адам катары көрбөй калат да, адам катары кошпой коет, болду, жок өлүк дегендей кылып, андай болбош керек. Пайгамбар алейхиссаламды өлтүргүсү келген адамдарга пайгамбар дуа кылып, аларга жакшылык каалайт эле да. Вахб бин жакш деген адам болгон. Пайгамбарыбыздын эмчетиш Хамзаны өлтүргөндөн кескилеген мурундарынчы. Эми ошол жаман адам да, пайгамбар жакшы көргөн эмчетеш бир тууган кескиле өлтүргөн адам найза менен сайып өлтүргөн адам, аны Зейнеп келип кескилеген. Ошол кишиге пайгамбар үч жолу кат жазган да, мусулман бол, даават кыл, үч жолу кат жазган, үч жолу. Анан мусулман болгонун айткан, сен кел, бирок менин жүрөгүмдө баары жана таарын ичим бар да, ошого менин көзүмө көп көрүнө бербе деген да анычы. Мен сени жакшы көрөм, бирок жанагы сени көргөндө жанагын эстеп кетем мен дейт да. Анан ошого тиги киши пайгамбардын мечитине келгенде мындай түркүктөр турду, түрк чоң түркүктөр. Түркүктүн аркасында туруп намаз окуйт экен да, анан пайгамбарыбызды көрүп ыйлай берет экен да, качан ушул пайгамбарыбыз кел жаныма кел деп айтат деп ушундай болчу экен урматтуу бир тууганым. Көрдүң канчалык оор кыйын, бирок ошону жакшы көрөт эле. Ошон үчүн биз даабатка чыккандар Кудайга эмгетип шүгүр айтышыбыз керек, анан чыга электерге ырайым кылышыбыз керек, анан иншалла баардыгы ушул менеттин кызматында болсо иншалла Кудай таалам жакшылык берет. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار الله تعالى ушул элге оомат берсин, иман берсин, намаз окубаган адам калбасын, баарына тегиз иман берсин, баары тегиз мусулман болсун, баары тегиз пайгамбарыбыздын сүйүктүү үмөтү болгонду Кудайым насип кылган болсун. Айрыкча кол көтөрүп тургандарыбыздын өздөрүнүн урпактарынан жаман чыкпасын, адалдан келген рызкы берсин, Кудайым шерменде кылбасын. Кимдин кандай тилек максаты болсо Кудай таалам ошол тилек максаттарга тегиз жеткизсин. Биздин жүрөк көкүрөк көөдөнүбүздө башка бир мусулман пендесине деген жек көрүү, жаман көрүү болбосун. Кудайым адалдан келген рызкы берсин. Кудай таалам асмандан жерден келген, күндөн түндөн келген баледен сактасын. Ооруп аткандарга шифай ажил берсин. Ооруп өткөргөн күндөрүн билип билбей кылган күнөөлөрүнө Кудай таалам кафарат кылган болсун. Кудай таалам намазга түшө албай аткандардын жүрөктөрүн намазга алып келген болсун. Намазды окуп аткандар, намазды тургузгандар катарына кошкон болсун. Ар бирибиздин жүрөгүбүздө ар бир мусулманга деген жакшы көрүү болгонду Кудай таалам өзү салган болсун. Кудай таалам бизге өзүн сүйө турганды насип кылган болсун. Кудай тааламды сүйгөндөрдү сүйө турганды насип кылган болсун. Жана Кудай тааланын сүйүүсүнө жеткире турган амалдарды сүйгөндөрдү Кудай таалам бизге насип кылган болсун. Аллах таалам бизге акыйкат акыйкатты билдирсин, өзү билдирген акыйкатка ээрчигенди насип кылган болсун. Кудай таалам бизге туура эмес нерсе
нерселер туура эмес деп түшүндүрсүн. Өзү түшүндүргөн туура эмес нерселерден алыс болгону Кудай Таалам баарыбызга насип кылган болсун. Кудай Таалам элибизге тынччылык, аманчылык берсин. Бөлүнгөндөн жарылгандан Кудай Таалам сактасын. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым шерменде кылбасын. Кудайым шерменде кылбасын. Акыретибизди абат кылсын. Элибизге, жерибизге, динибизге күч кубат берсин. Кимдегин биздин элибизге, журтубузга, жерибизге, үммөтүбүзгө жамандык каалай турган болсо Кудай Таалам ошолорду өздөрү менен өздөрүн алек кылган болсун. Алардын убактысы, акыл айласы бизге ашып калбасын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Саллаллаху тааля аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаина. Амин, амин, амин. Бирахматика архамар рахимин.